Телескоп каналынын башталып калыш тарыхы бул ачык эле сырттан келген пропаганда. Акыркы 5 жыл 10 жылда аябай күчөдө. Коммунисттердин пропагандасы. Бир могул жерде жаш балдар ойноп жүрөт, уктук. Орусча сүйлөшүп жүрүшөт. Эч ким унчукпайт. Ушул балдар азыр иншалла машалла деп койсо, кээ бирлери титиреп кетишет эле. Тосмонун ичине кирип бири-бирин былчылдатып, баягы мушташкан короздордой болуп бет башын жарып, анан бүткөндөн кийин сөймөйүн көтөрүп, мынтип Алла жалгыз деп койгон. Ол бир кирип барат, омин кылып кирип барган, мындай сүннөт сакал койгон. Не деген акмакчылык бул? Чыган жазуучулар бул. Молдо Кылыч, Молдо Нияздар, жазма акындар. 19-кылым мектептеринде чыгып атат. Эмне үчүн биз буларды билбейбиз? Эмне үчүн кыргыздар караңгы болгон деп ойлонобуз? Бул мындай болгон. Бирок азыр жаңы бир андан да коркунучтуу бир пропаганда таасир этип атат. Либерализм пропагандасы. Бир колонизатор көбүнчө батыштыктар кылат муну. Экинчи бир элди басып алып, колония кылып алган кезде биринчи кезекте ушундай геноцидти кылат. Илим ээлерин, дин ээлерин бүт кырып жок кылат. Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер. Окур мен окуу борбору тарабынан жаңы долбоор башталып атат. Агартуу тармагында өзүнүн мээнети болгон салмактуу орду бар адамдарды чакырып ушундай бир подкаст баштап атабыз. Биздин алгачкы коногубуз көпчүлүк жүзү менен таанылса, бүгүнкү биздин коногубуз үнү менен таанылган Мансурбек агайыбыз. Кош келиңиз. Рахмат. Кош келдик. Бүгүнкү подкастыбыздын темасы тарых, маданият, улуттук баалуулуктардан дем күч алуу. Биздин аталарыбыздын баскан жолу кандай болгон, ошол тууралуу болмокчу. Биз сизди көбүнчө ошол Бейиш нуру, телескоп каналдары аркылуу тааныйбыз да. Жүзүңүздөн мурун үнүңүз белгилүү болгон. Аны да билебиз. Айтсаңыз, ушул телескоп каналы биринчиден ошол не түрткү болду эле, ушул кантип ачылып калгансыз, мунун эң башкы тарыхы, баштапкы тарыхы кандай болгон? Үнүңүздөн дедиң го. Ушу үнүм бир аз болбой атат, аз тамагым ооруп, бир аз конк деп атам. Телескоп каналынын башталып калыш тарыхы бул мисалы башка өзбектердин, казактардын же орустардын же түрктөрдүн YouTube каналдарын карасаң, аябай сонун тарыхый маалыматтар бар да. Бизди карасак эле YouTube'да тарыхка байланыштуу маалыматтар, долбоорлор дээрлик жок экен. Анан тарых бул келечектин күзгүсү дейт го. Биз тарыхты өтүп кеткен нерсе, аны козгоп не кыласың деген бир назар менен карайбыз. Жок, тарых бул келечек да негизи. Биз тарыхыбызды жакшы билсек, кайсы жерде кандай басышыбыз керек, кайсы жерде кандай ыкманы колдонушубуз керек, кайсы жерге барганда кайсы көйнөктү кийишибиз керек, анан ким менен кандай мамиледе болушубуз керек деген суроого жакшы жооп таап, ошонун негизинде кете алабыз. Негизи тарыхты жакшы билген адам саясатта да кыйналбайт. Ошол максатта элибиз өтмүшүн көрүп, ошого жараша келечекке кадам таштасын деген мүдөгө бир себепчи болуп калалы деп баштаганбыз бул долбоорду. Негизи эле динди түшүнүш үчүн деле сөз тарыхты билиш керек. Динди биз пайгамбарыбыз аркылуу тааныйбыз да. Пайгамбарыбыз эмне? Тарыхый инсан бир жагынан алып караганда. Пайгамбар 1400 жыл жашап өткөн, башкача айтканда бир тарыхый доорду, тарыхый инсанды жана тарыхый окуяларды эсибизге келтиребиз. Демек, динди түшүнүш үчүн дагы сөзсүз тарыхты билиш керек. Ошол өңүттөн караганда тарых бул учурдагы өтө улуу, олуттуу акыйкат. Кечегизин билбеген эртеңки жолунан адашат деген дагы бир сөз бар эмеспи? Биз келечегибиз мындай дагы айдың дагы мындай көрүнүп туруш үчүн тарыхыбызды сөзсүз түрдө билишибиз зарыл болот экен да. Бизде жат атасын билүү деген бир салт бар го. Бул бизде мындай жөн гана бир салттык бир көрүнүш деп карашыбыз керекпи, же анын бир кандайдыр бир сыры, хикматы барбы? Бул жат атасын билүү эң биринчи идентификация, генетика, тарых. Жети атаң артка кетесиң эле, тарых да бул. Биринчиден ар бир бала өзүнүн жеке тарыхын билип жүрөт. Эч болбосо атасынын атын билет. Ушул жерден бир мисал айта кетейин. Биздин аталарыбыздын кабырларын карасак арабча жазылган. Азыр бурананын жанына барып карасаң, бүт балбал таштарда, балбал таш деп аташты эле туура билбейм. Ошол жерде бүт арабча жазуулар бар. Бирок ошону бир кыргызча окуй албайт.
өзүнүн өтмүшүндөгү жазууларды окуй албаган эл бир эле биз Түркия элдери болсо керек. Түркиядагы түрктөр, түркистандыктар. Себеби могу 20-кылымдын башында латынчага, андан кириллицага өтүп аттырып өтмүштө таңбабызды окуй албай калдык. Башкача айтканда атабыздын кабырындагы таштагы жазууларды окуй албай калдык. Жет атасын бул ошол аталардын аттарын эч болбосо билип турат. Бул бир. Экинчиси ар бир адамдын жет атасын билүү менен, уруусун билүү менен анын характеристикасын, мүнөзүн, менталитетин, гениндеги бир өзүндө ташып жүргөн бир өзгөчөлүктөрдү, касиеттерди да билет. Мисалы, кудалашып балдарды үйлөндүрүп атканда жет атасын сүрүштүрүү аркылуу баш коштурган. Тууган урук бири-биринен алысыраак дегендей. Ошол эле кезде уруулар аралык мамиле саясатта да жет атасы маанилүү роль ойногон. Мисалы, ар бир уруунун өзүнүн өзгөчөлүгү бар. Садыр экенин сөзү бар. Саяк элдин шогу, солто элдин тогу, бугу менен сарбагычтын барынан жогу дейт. Бугу менен сарбагыч бири-бирине саллашып, чындап тажаткан. Ошол сыяктуу ушул сөздүн ичинде дагы ошол уруулардын өзгөчөлүктөрү айтылып атат да. Анан кийин ошо аталарды таанып билүү менен ошого жараша мамиле кыласың. Бул эл аралык деңгээлдеги баягы жогоруда айтып өтпөдүкпү, тарыхты билүү менен кайсыл эл менен, кайсыл улут менен, кайсыл коом менен кандай мамиле кылыш керек биле аласың. Жана кайсы адам менен кандай мамиле кылыш керек биле аласың. Ошол эле жооп. Бир адамдын уруусун, аталарын билүү менен ошого жараша бир бизнесте партнер болгонго болобу, болбойбу, жана башка. Биздин аталарыбыз ошол сиз айтып өткөндөй биринчи кат сабаттын ошол араб ариптери аркылуу жойгон экен да. Бирок учур чакта ошол мындай арабташуу деген сыяктуу бир сөздөр айтылып келет да. Бул неден айтылып калышы, эмнеден улам бул арабташуу деп айтылат? Бул ачык эле сырттан келген пропаганда. Акыркы 5 жыл 10 жылда аябай күчөдү. Коммунисттердин пропагандасы. Бир могул жерде жаш балдар ойноп жүрөт, уктук. Орусча сүйлөшүп жүрүшөт. Эч ким унчукпайт. Ушул балдар азыр иншалла машалла деп койсо, кээ биркилер титиреп кетишет эле. Привет, мама, папа дегендерге ачууланбай, бирок ассаламу алейкум дегенге ачуулангандар өзү эле туюнтуп турат. Демек булар коммунисттердин пропагандасы. Овчарка эч качан өзүнүн кожоюнун каппайт. Азыр тил көйгөй болуп атат десем, эмне биринчи кезекте кайсы нерсе алдыга чыгат? Орус тили. Массалык түрдө жаштардын тили орусча чыгып атат, русификация болуп баратат. Албетте тил билиш керек. Сөзсүз канча тил билсең, ошончо дил билген болосуң. Бул өтө маанилүү нерсе. Тил билиш шарт. Бирок өзүңдүн тилиңди биринчи билүү шарты менен. Баланын тили кайсыл тилде чыкса, ошол элдин характерине, менталитетине, мүнөзүнө окшош болот келечекте мүнөзү. Аз биздин балдарыбыздын көпчүлүгүнүн тили кайсы тилде чыгып атат? Тиги шаар жергесинде орус тилинде. Айыл жергесинде деле. Аборт боюнча дүйнөдө биринчи орунда турган элдин тилинде тили чыгып атат жаштардын. Эртең ошо баланын, кыздын келечеги, тагдыры кандай болот, Кудай сактасын. Бирок ушул нерсеге мен ойлонуп отуруп бир жакшы жагынан да караганга аракет кылып көрдүм. Ушундай бир мезгилдер келет. Кыргыздар, казактар, өзбектер батыш жактарга барып, исламдын, Курандын улуу акыйкаттарын аларга үйрөтө башташат. Ошол кезде тил сөзсүз керек болот. Азыркы мама, папа дегендер иншалла ошол кезде кызмат кылат деп ойлойм. Ошол мисалы ошол сырттан келген пропаганданын курмандыгы болуп калуубуздун себеби дагы бул билим менен кандайдыр бир байланышы бар деп ойлойсузбу? Бирөөнү айыпташтын кереги жок. Эң биринчи кезекте мен өзүм күнөөлүүмүн. Ар бир ата жана апа жоопкерчиликти өзүнө алыш керек. Азыр ушундай бир заман пайда болду да, жоопкерчиликти өзүбүзгө албоо деген бир жанагы психолог бар го, Фрейд. Фрейдтин теориясы боюнча сен да азыр бир көйгөй болуп атса, демек ал сенин ата энеңден калган бир травма деп туруп, жоопкерчиликти сенен алат дагы ата энеңе чаптап, бала менен атанын ортосунда, бала менен апанын ортосунда душмандык пайда болуп коет. Дал ошол сыяктуу эле биз дагы өтмүштөн ушундай травма бар да дебестен жоопкерчиликти өзүбүзгө алышыбыз керек. Балдарга кыргызча китеп алып бериш керек болгон жерден кыргызча китеп алып бербедик. Же болбосо медиа жаатында жүргөн бизге окшогондор кыргызча балдар үчүн контенттерди тартып жаратыш керек эле. Тарта албадык, жасай албадык. Мамлекетте дагы ошол тил комитети болсун, башкаруу системасында болсун бүт баары эле бизге окшогон эле адамдар отурат да. Алар дагы убагында жоопкерчиликти сезип, милдеттерин так аткарбады эле. Азыр бара-бара ошондой бир
туңгуюкка карап баратабыз. Ошондуктан эң биринчи кезекте ар бирибиз өзүбүзгө жоопкерчиликти алышыбыз керек. Мамлекет мындай кылбайт, мындай кылбайт, жок. Мамлекет сенсиң. Сен эмне кылсаң, үй бүлөңө кандай мамиле кылсаң, мамлекет ошол болот, жалпы жонунан. Ошондуктан биринчи кезекте жоопкерчиликти өзүбүзгө алганга үйрөнөлү. Пропаганда бул сөзсүз болот. Баары боло берет. Бул жашоонун мыйзамы ушундай. Алар өзүнүкүн таңуулайт. Биз алардыкын четке кагып, өзүбүздүкүн өзүгө таңуулайбыз, өзүбүздүкүн керек болсо аларга таңуулайбыз. Ушуну менен кетет. Ким күчтүү болсо ошо жеңип кетет. Күчтүү дегенде физикалык күч эмес, жан дүйнө күчү эң биринчи кезекте. Жан дүйнө күчү бул эмне? Биримдик. Жан дүйнө күчү эмне? Бул эмгек. Жан дүйнө күчү эмне? Бул илим, билим. Эң күчтүү күч эмне? Бул жараткан Кудай Таалага ишенүү, жана анын айтканындай кетүү. Рахмат агай, могул азыркы учурда биздин жаштар айыл жергесинде, сырткы райондордо көпчүлүк мындай келишпестиктер, азыр жаңылыктардан уксаң дагы, мисалы үчүн бычактап кетти, антип кетти, минтип кетти деген сыяктуу окуялар болуп атат да, кездешип атат. Булардын келип чыгуу себеби дагы неден деп ойлойсуз? Биринчиден, мен ушун бир видео материал даярдайын деп аткам. Ошондой терс маанидеги союп кетти, өлтүрүп кетти, кулагын кесип салды, же болбосо апасын мүчөлөп казанга салып салды деген жаңылыктарга тыюу салыш керек. Ошону чыгарган же ошону бөлүшкөн адамга мыйзамдын алдында жоопкерчиликке тартыш керек. Биз Европаны карап туруп ошолорду туураын жакшы көрөбүз го. Германияда ошондой экен. Негатив жаңылыктарга тыюу салган экен. Ошол сыяктуу эле Туркияда дагы жана көпүрө бар го, Азия менен Европаны байланыштырган. Ошол жерден өзүнүн боюн сууга таштап өлүү деген салтка айланып калган болчу. Анан кимсе кирсе эле журналисттер жетип барат да. Тартып чыгарып, этегинде мамлекет мыйзам чыгарган. Кимде ким ушуну чагылдырса, мыйзамдын алдында жоопкерчилиги бар. Эч ким чагылдырбаган. Өлүп атат, эмне болуп атат, бир күндө 10 киши өлсө деле эч ким жаңылыктардан жарыялабайт. Натыйжада ошол терс көрүнүш азайган кескин турда. Эми элестет. Сыгылып отурасың. Мындай өзүң кол салгың келип атат. Адамда болот да. Бирок кол сала албай атасың. Жаңылыкташсаң, бир сен курактуу эле эркек өзүн асып алыптыр деген жаңылык чыкты. Сага бир даража бир күч келди ошо ишти аткарганга. Психологиялык жактан. Жанагы болот го. Лекцияга же сабакка кечигип калсаң, дагы бирөө кечиккен болсо, кое тур бирге киребиз дейсиң го. Жанагы коомчулуктун алдындагы айыптоону өзүм албастан экөөбүз алалы, жеңилирээк болот деген сыяктуу. Шериктештик. Бул шайтандын бир оюну да негизи. Шайтан өзүнө шериктик кылтат го. Ошол сыяктуу бир ошондой өзүңө кол салуу сыяктуу жаман ишти кылайын деп атсаң, бирок күч жетпей атат, духуң жетпей атат. Ошондой бир жаңылыкты көрүп калсаң, бир аз сенде дух пайда болот да, бар турбайбы деп. Бир аз бейгам болуп каласың. Жамандыктарды түшүнүп чайышат. Биринчиден ушундай мыйзам чыкса, атайын ошого жанагы цензура сыяктуу ушуларды киргизишсе, ушул окуяларды чагылдырбайсың деген. Ким чагылдырса жоопкерчиликке тартыласың деген өтө сонун болмок, менин жеке пикирим. Экинчиден, криминалды романтизация деген нерселер күчтүү өнүгүп атат. Рекетирди бизде көрсөтпөй койду го. Өтө сонун. Вот машалла дедим ошого. Бизде рекетирди көрсөтпөй койгон. Бирок тилекке каршы кайра эле ошону романтизация болуп кетип атат. Жанагы тосмонун ичине кирип бири-бирин былчылдатып, баягы мушташкан короздордой болуп бет башын жарып, анан бүткөндөн кийин сөмөйүн көтөрүп, мынтип Алла жалгыз деп койгон. Ол бир кирип барат, 10 миң кылып кирип барган, мындай сүннөт сакал койгон. Не деген акмакчылык бул? Не деген келесоолук? Элестет. Пайгамбарыбыз айтат, бир момун экинчи момундун жаагына чабыш арам деп атат. Наалат айтып атат. Анан ошо пайгамбардын сакалын койгон бирөө, эки мусулман бири-бирин былчылдатып, жанчып, тиги эс болуп жатып калса, экинчиси туруп алып туруп, Аллаху акбар деп атат. Бул не деген акмак? Анан бисмилла деп туруп арак ичкен сыяктуу эле да. Эң өкүнүчтүүсү ошону түшүнгөн, ошону билген, ошону көрө билген аттуу баштуулар айтпайт да ошону. Бул арам кой деп айтат да. Мамлекет өзү ошол саясатты колдоп атат. Мамлекетибиз өзү айтып атат. Уюпсу деген акмакчылыктарды токтотушубуз керек деп, алар күйүп пишип атат. Албетте атайын жасалган пропаганда. Элди массалык түрдө уктатыш керек. Ойготпош керек. Уюпсу эмне? Былчылдатпаса көрүп отура бересиң, акча сайып көрөсүң. Концертине жакында эле бир кемпир келип кетти, европалык, бүт бары жок Силиков. Түркистанга. Продукта кымбаттап кетти, ачка калтабыз деп кыйкырып аткандар бүт бары 18 миң сом, 20 миң сомдун концертине барышты.
элестет 20 000 сом 20 000 сомго бир үй бүлө 2 ай 3 ай жашайт, орто үй бүлө. Андан сырткары кинолордун таасир астында, ар кандай бир немелер таасир астында жаштарды ошентип оюн буруп таштады. Бул бир. Экинчиден өтө жайылып кетти дегенде деле бир карап көрүш керек. Себеби 90-жылдары мындай криминал катуу жайылган болчу, бирок ал кезде эле массалык маалымат каражаттары катуу иштей элек эле. Болгон азыр могу медиа өнүгүп кеткендиги үчүн ар бир кылт эткен окуянын баары жаңылыкка чыга берип, көбөйүп кеткенде көрүнүп атат го деген ойдомун. Аялдардын укугун тепселген маселеси деле ушул сыяктуу көрүнүш. 90-жылдары биз билебиз айылда байкелер жеңелерди кантип сабаган, кошуналар, тагалар, абалар аялдарды жеңелерди кантип сабаган биз жакшы билебиз. Сабап кол бутун сындырып койгондор бар. Азыр 5тен 6-дан балалуу болуп жашап атышат. Азыркы кезде аларга караганда азайды да. Ошо абаларым, ошо тайкелерим сабабай калды. Балдар, неберелер сабабай калышты да аялдарын. Кайра жакшы мамиле кылып калды го, аялды сыйлаш керек экен, кордобош керек экен деп. Бирок медианы карасаң көбөйүп бараткандай. Эмне үчүн? Биринчиден атайын пропаганданын астында буну жайып атат бирөөлөр. Кыргыздын эркектери аялдарын кордойт деген бир массалык идеяны элге сиңириш үчүн жайып атат. Экинчиден ар бирибиздин колунда бирден телевидение бар. Тартып чыгарабыз, натыйжада көп сыяктуу көрүнүп атат. Медианын кесепетинен да ушундай аянычтуу абалдар келип чыгып атыптыр. Анан бунун руханий азыктын аздыгынан, жоктугунан дагы деп айтсак болот, Ооба, туура. Эң негизи ал ошол башатында. Эң негизги башатында ошол нерсе. Руханий ачкалык, руханий таңкыстык. Азыр элдин баары диета кылыш керек деп семирип кетип атпайбы? Бирок руханиятын карасаң тескерисинче да. Ошол кезде үмүтсүз карабаш керек. Жылыш дагы өтө жакшы. Мисалы силер сыяктуу жаштар ушундай подкастты тартып атат. Дагы башка карасаң өтө көп жаш жигиттер, балдар, кыздар мамлекет үчүн, мекен үчүн, эл үчүн, жер үчүн кызмат кылып атышат. Илимдүү, билимдүү, уймандуу жаштар. Өлүп атабыз деп карабаш керек. Бул Европанын көзү менен карасаң, Z-мун өлүп атат деген назарда жок. Азия ойгонуп атат, Азия өсүп өнүгүп атат. Ооба, иншалла ошондой эле болсун. Өнүгүп атат, ооба буюрса. Анан дагы бир жагы, мисалы үчүн кыргыздарда, мисалы өзүбүздүн улуттук немеде, мындай аталарыбыздан кудум эле мындай өтө ийгиликке жеткен адамдар жок сыяктуу кабылдап, мисалы кыргыз колунан эч нерсе келбейт, кыргыз тоодон түшпөгөн, малжан менен гана алектенип келген деген сыяктуу бир ой түшүнүк барбы бизде? Эмне үчүн биз мындай дүйнөлүк деңгээлдеги илимий ачылыштарды жасай албай, физикалык жак бош турат? Мисалы үчүн азыркы эле жанагы Дения программасы, байрактар чыгарган технология жаатында дагы биз алсыз болуп келип атабыз да. Бунун себеби бизде аталарыбыз окуган эмеспи же мындай алардын мындай аталарыбыз тууралуу тарыхтан учкай эле өтүп бараткан сыяктуубуз да. Бизде кыргыздарда илим жаатында болсун, билим жаатында болсун, баатырдык жаатында болсун өтө күчтүү, өтө улуу инсандар бар өткөн. Аны болгону биз билбейбиз. Ошолор менен биздин ортобуздагы байланыш кыркылып калган коммунизм доорунда. Ар бир колония болгон өлкөдө болгондугу сыяктуу бизде да ошондой болгон. Биз билбейбиз. Мисалы телескопко ар бир чыгаан инсанды чыгарган сайын эл таң калат, ушундай киши бар беле деп. Элден мурун мен өзүм таң калам. Ушундай киши бар экен деп изилдеп анан чыгарам, элге сунуштайм. Биз команда менен. Бул эмне үчүн ушундай болуп калды? Биринчиден ошондой адамдар бар албетте. Мисалы 2-3 күн мурун отуруп сүйлөштүк эле Кыяс агай менен. Буюрса даярдап чыгарган атабыз. Зияудин Максым деген киши болгон. Зияудин Максым Кокон хандыгында Фергана хандарынын тарыхы деген адашпасам 1000 беттен турган өтө көлөмдүү бир эмгек жазган. Тарыхый эмгек. Баягы кыргыздарда жазма болгон эмес деп окутуп атышпайбы азыр? Ооба. Кыргыздарда жазма болгон. Махмуд Кашкарлар анда эмне кылды? Айтып берди, Оозеке келди. Биздин тарыхыбыз, маданиятыбыз, илим билимибиз Оозеке келген дейт. Махмуд Кашкарлар эмне кылып жүрдү? Жусуп Баласагандар эмне кылып жүрдү? Сейфеддин Акскенди эмне кылды ал? Оозеке айтып берди, же сүрөтүн тартып койду. Жазган үчүн келип атат да ушул күнгө чейин. Оригиналдар жүрбөйбү? Орхон Енисей руникалык жазуулардан бери келгенде бүт жазма болгон бизде. Болгону анын бар болгондугун биз менен ошол муундун ортосун кыркып коюшкан. Аны азыр айтып берем. Ошол Зияудин Максым Фергана хандарынын тарыхы деп китеп жазып, эмгек жазып, тарыхый эмгек, көлөмдүү эмгек болгондо да.
Кечиресиз, бул бизден чыккан инсанбы? Ноокаттык. Ноокат. Максым деген бул ата бабасынан бери аалым болуп келаткандар. 1898-деги Анжиян көтөрүлүшү барбы? Мадалы Эшен. Ошо Мадалы Эшендин кеңешчиси болгон бул киши, Зияудин Максым. Китепканасын бүт ушул караган, контролдо. Өтө илимдүү, өтө билимдүү киши. Эми китепти жөнөкөй адам жазбайт. Азыр эми оңой болуп калды, жана жасалма интеллекке бир китеп жазып бериш деп чыгарып коесуң дечи, анда деле берки салмактуулар карап туруп күлөт ал китепти. Бирок ошол кезде китеп жазуу деген эмне деген нерсе. Зияудин Максым Кудайыргандын балдары бул эмгектин баркына жетпейт экен деп Осман дөөлөтүнөн келген бир саякатчыга атын тутам. Ошого тапшырат. Ал киши алып кетет, аны Осман дөөлөтүнүн архивине сактап коет. Арадан убакыт өткөндөн кийин Анвар Мукеев, Кыяс Молдо Касымов деген биздин тарыхчы агаларыбыз ошону аныктап, эме болуп элге сунуштап атат. Аны биз алып буюрса жакында видеодон чыгарабыз. Ушул сыяктуу өтө көп кишилер болгон. Чыгаан жазуучулар болгон. Молдо Кылыч, Молдо Нияздар, жазма акындар. 19-кылым этектеринде чыгып атат. Эмне үчүн биз буларды билбейбиз? Эмне үчүн кыргыздар караңгы болгон деп ойлонобуз? Бул мындай болгон. Адамдын, мүмкүн болушунча кыскартып айтканга аракет кылайын. Адамдын психологиясы, характери калыптанып аткан кезде эки жолдон өтөт. Эненин курсагында болуп аткан кезде биринчиси генетикалык жол, экинчиси психологиялык жол. Генетикалык жол апасында, атасында кандай касиеттер, кандай өзгөчөлүктөр, таланттар бар болсо баласына өтөт. Бул биринчи жол. Атасы сүрөтчүнүн баласы сүрөтчү, атасы музыканттын баласы музыкант, устанын баласы уста. Экинчиси энеси кош бойлуу кезде энесинин психологиялык абалы же энесинин психологиясына сырттан келген ар кандай таасирлер. Ушул өтө маанилүү роль ойнойт. Башкача айтканда, биздин аталарыбыз Кыргызстандын, Өзбекстан, Казакстандын азыр биз караңгы болгонбуз, тупой болгонбуз. Анан орус келип бизди окутту, чокутту деп атпайбы коммунисттер келип. Биздин аталарыбыз айтат, ошону 50, 60, 70 жаштардагы аксакалдар айтат да көбүнчө. Ошо 60-70 жаштагы кишилер апасынын боюнда бар кезде репрессия болгон, камоолор болгон, куугунтуктоолор болгон, НКВД, КГБ деген коркутуу үркүтүүлөр болгон. Бул бир. Экинчиси ар бир үйдө бирден радио болгон, сөзсүз түрдө. Түнү күнү ал иштеп турган. Аны өчүрө алган эмес. Бир эле канал тарткан ал да коммунисттердин пропагандасы. Бул экинчи жак. Түнү күнү ошону угуп, түнү күнү НКВД, КГБдан коркуп атып, титиреп атып туруп, боюна бүтүп, жана ошол төрөлгөн бала төрөлөрү менен эле коммунисттерге, ашык коммунисттерге сүйүү менен төрөлгөн. Алардын өзгөрүшү өтө кыйын. 70 жаштагы, 60 жаштагы коммунист бирөөнүн ыйманга келип намаз окуп, бүтүндөй ошол идеология, атеисттик идеологиядан сыйрылып чыгышы бул кудум эле бир адамдын жаңыдан дин кабыл алганыгы сыяктуу. Азыр көпчүлүк мечитте отурган 5 маңал намаз окуган аксакалдарда акырын сүйлөшүп көрсөң, баары бир ичинде ошо коммунизмдин атеисттик идеологиясына болгон махабаты дагы деле бар. Өзү намаз окуйт, бирок ошондо заман жакшы болчу дей берет кайра эле. Аны биринчиден өзүнүн сезимдери дагы бар, экинчиден ал клеткасына чейин, ДНКсына чейин сиңип кеткен ал пропаганда. Ошонун таасирин зыян дагы эле кете элек. Буюрса биздин балдар, неберелер бул нерседен тазаланат деген ойдомун. Бирок азыр жаңы бир андан да коркунучтуу бир пропаганда таасир этип атат. Либерализм пропагандасы. Хаос, анархия пропагандасы. Өзүң башка бирөөгө зыянын бербесе болду, каалаганын кыла бер. Идеологиясы. Гедонизм деп коет. Гедонизм философиясы. Жалаң гана жанга жаккан нерселер менен алек бол, жакпаган нерселерди жөн эле коюп кой. Баарыбыз гедонист болуп кеттик. Напсиге кул болуу. Напсиге кул болуу, ооба. Напсиге кул болуу. Демек биздин дээрибизден аркы жагыбызда мындай ийгиликтүү болуу, ушундай мындай чоң эмгектерди жаратуу деген нерсе бар экен да. Ооба. Кээ бир сырткы таасирлерден улам жоготуп алганбыз. Бизге жетпей калган. Сенин билбештигиң анын жок экендигине далил боло албайт деген бир теория бар го. Биздин билбештигибиз же кээ биркилеринин андай нерсе жок деп коюшу ал нерсенин чын эле жок болгондугуна далил боло албайт. Биз мисалы Ош жакты, Баткен жакты бир аз кыдырып, эски аалымдарды, жазуучуларды изилдеп көрүп, бир аз аракет кылып көрдүк. Жакында дагы барабыз. Өтө көп, кичине эле изилдесең өтө көп нерсе чыкты. Мен чоң атаман калган, чоң атаман калган китептер деп карайт. 1800-дүн аягында, 1900-дүн башындагы китептер арабча жазылган. Чоң атамдын китеби дейт. Китеп жазган кишилер. Мен чоң атамдын китебин жүк ташуучу машинага жүктөп, бир нече машина урдап алып кетишкен экен.
өрттөшкөн экен деп. Жада калса бүт китептерди коюп өрттөп аткан кезде өзүнүн Куранын алып качып кеткен кишинин Кураны ушу күнгө сакталып турат дейт, четтер кишини өрттөнүп калган. Китептерди массалык түрдө өрттөгөн. Бир колонизатор, көбүнчө батыштыктар кылат муну. Экинчи бир элди басып алып колония кылып алган кезде биринчи кезекте ушундай геноцидти кылат. Илим ээлерин, дин ээлерин бүт кырып жок кылат. Анан алардын калтырып койгон илим билимин кырып жок кылат. Элден чыккан чыгаан, баатыр, духу бар адамдарды жок кылат. Анан кийин карапайым калып калганда ошолордун ичинен дарамети алсыз болгон, динден алыс болгон, өзүнүн эли жерин сүйүү деген бир дээринде жок бир адамдарды алып, тарбиялап, өстүрүп, өзүнүн идеясын ошо аркылуу жайган. Бизге да ошол ыкманы бизге да колдонгон сыяктуу экен да. Совет доорунда репрессия болуп ошол илимди, билимди деген кыргыздын каймактарын коллективдештирүү деген саясаттын астында, мисалы Касым Тыныстановдун атасы, Тыныстан молдо, Украинада калып кетти өлүгө. Басмачылык кыймылдар. Андан кийин репрессия. Андан кийин камоолор. 53-жылдарга чейин камалган. Марбайжиевдин атасы Ташынбайжиев, Кадыр Маликовдун атасы чоң аталар болуп калат, Кубанычбек Маликовдор, жана ушул сыяктуу чыган инсандар. 50-жылдардан кийин 60-70-жылдар эмне болду? Исхак Разаков, Болот Мамбетовго окшогондорду өлтүрө албады, камай албады, эмне кылды? Москвага алып кетип калды. Андан кийинкилер эмне кылды? Өлтүрүп коюшту ачык. Султан Ибраимов. Анан башына ошол мекенге сүйүүсү болбогон, патриоттук сезими жок болгон адамдар келип, анан эгемендүүлүккө жетип, эми кайрадан мындай туруп аткан кезибиз экен да. Ушундай адамды коюшкан башчылыкка. Кыргыз тили деп чыксаң, сени сотко бере турган адамды коюшкан. Элестет, өзү кыргыз, сенин башчың, бирок сен кыргыз тили үчүн бир долбоор кылсаң, сени сотко берип каматканга аракет кылат. Разаковдун камалышынын бир себеби ошол. Ошол эле Телескоп каналдан алган маалыматтарга таянып айта турган болсок, өзүбүздүн эле ошо кыргыздар бул жерде жашайт, бул да өздөрү көрсөтүп берген деп айтылат, ооба. Өзүбүздүн эле аталар. Бирок репрессиянын негизги себеби ошол деп берип коюшат да. Карап көр. Бир ишти кылыштан квитанциясын кайра өзүгө төлөтүп атат да. Негизи тияк. Эми ошондой килтеген держава, мамлекет каякта бир ушакка ишенип бирөөнү өлтүрүп койду. Логикага сыйбайт да. Бирок бияктагылар да маанилүү роль ойногон. Жада калса бирөөнүн аял сулуу болсо, ошонун аялын алыш үчүн күйөөсүн эл душманды аттыртып туруп аялын зордукча алып алышкан. Үйүндө кичине байлыгы, мал мүлкү болсо, ошону тартып алыш үчүн булар эл душманы деп аттыртып алтындарын тартып алган. Ошондой окуялар да болгон. Мисалы азыркы учурда дагы буну дагы пропаганда деп айтабызбы же атайын кылынып аткан деп айтсак болобу, билбейм. Бизде да азыркы учурда мындай агартуу жагына караганда көбүрөөк мындай кара курсакка көбүрөөк мамиле жасалып аткандай, мындай маани берилип аткандай да. Мисалы үчүн азыркы жаштарыбыз окугандын ордуна иштегенди тандашат да. Мунун себеби дагы бир кандайдыр пропаганда барбы? Бул мындай сөз бар да. Одоно сөз. Сен маани берип аракет кылган нерсең дин баасы ошол нерсечелик дейт. Кара курсак, тамак аш, бетон кирпичтерге маани берип атпайбызбы? Анын деңгээли ошончолук эле. Кара курсакка кирген нерсе эмне болот? Эми түшүнүктүү эле да. Демек сен ошого сен маани берген нерсе ошол нерсе да, ошондой бир нажас эле. Эми илим билимге, акылга, жүрөккө маани берип ошол жака инвестиция кылсаң, анын деңгээли ошо акылый, жүрөктүк деңгээлде, башкача айтканда бийик, чексиз нерселер булар. Формализм деген деп аталыштагы бир доорго кирдик. Формализм эмне? Сыртка маани берүү. Жөнөкөй эле бир шоколадты алсаң, анын өндүрүүчүлөр шоколаддын курамынан да көбүрөөк анын сыртына маани беришет. Анын кутусуна, кагазына, анын рекламасына, маркетингине, анын пиарына. Балким ошол шоколаддын өзүнөн да көп чыгым сарпташат. Ушинтип отуруп, адам деле ошондой. Бир адам менен тааныш мамиле кылалы десек, машинасын карайсың, телефонун карайсың, кийимин карайсың, бизнесин карайсың. Жакшы болсо, салам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Эгер мындай жупунураак бирөө болсо, балким анын жүрөгүндө, акылында академия жаткандыр.
тилекке каршы. Канчалык адамдын аң сезими, акыл деңгээли, жүрөгү алсыз болсо, руханият алсыз болсо, ал адам ошончолук көп сырткы маанисине, сыртына көп көңүл буруп баштайт. Баштын ичи бош болсо, баштын сыртына көбүрөөк маани берет. Жүрөктүн ичи бош болсо, жүрөктүн айланасына көбүрөөк маани берет. Жүрөк менен баштын ичи канчалык бай болсо, сыртынан эмелерге ошончолук азыраак маани берип калат. Ал деген эми аскетизм биротоло бүт баарын таштап салат деген эмес. Акыл менен, логика менен ошого мамиле кылып алат деген нерсе. Ийгиликтин көрсөткүчү катары дагы сен мындай кымбат машина айдап, кымбат жерлерде тамактанып, саякаттап жүрсөң, ошону ийгилик деп кабылдап алып атабыз да. А бирок мындай окуп жүргөн, билим алып жүргөндөр, алар ал ийгиликке жеткен адам катары бааланбай келет да биздин учурдачы, биздин мезгилде. Тилекке каршы. Немеде азыр эң коомдун төмөн катмарындагы адамдар мугалимдер сыяктуу каралат да. Байкуш мугалим бекен деп коебуз да. Анан кийин спортсмен экен, чемпион экен десе, сыйырмак менен. Молдолорубуз баш болуп, бирөөнү былчылдатып, мурдун жарып сындырып келип аткан адамдарга чапан жаап белек берип атпайбы? Молдолорубуз. Алла сактасын. Анан ошол өлкөбүздөгү дагы бир маселе көйгөйлөрдөн бири десек болобу. Мисалы, бөлүнүп жарылуу, түндүк түштүк болуп, муундар аралык бөлүнүү, булардын дагы кесепети ошол билимсиздиктен, руханий азыктын аздыгынан улам болуп жатабы, же мындан да бир кандайдыр бир сырткы таасир барбы? Жанагы Усман Разиаллаху анхунун сөзү. Ушул үч нерсе көбөйгөндө дейт. Кайсы нерселер? Биринчиси көп жегендиктен улам курсак чыгып кеткен да. Экинчиси көп уктаганда. Үчүнчүсү адамдардагы ишеним деген нерсе, Кудайга болгон ишеним алсыраганда, адамда көрөгөчтүк деген нерсе өчүп калат дейт. Азыр көп жегендерибиз барбы? Бар. Арыктоо курстары эмне үчүн чыкты? Көп жегендиктен. Экинчиси көп уктайбыз. Эгер иш болсо, иш болбосо эгер. Үчүнчүсү, мен тилибиз менен ишенем деп койгонубуз менен жүрөгүбүз, жан дүйнөбүз менен ишене албай атабыз да. Эгер ишенгенде коомдо практикалык жүздө көрсөтөт элек да, көбүнчөсү. Ошол нерселер көп болгондуктан биздин көрөгөчтүк деген нерселерибиз өчүп калды. Бул ака-ука десе мейли, жатыры десе да мейли, балекет болсо да, кыргыз, бул памирликпи, тажикстандыкпы, өзбекстандыкпы, бул кыргыз деп тиктей албай атабыз. Ошол нерселер көп болгон үчүн. Жан дүйнөсү бай, руханияты бай адамдарды карасаң, сен каякта экениңди сурабайт. А кээ бир аксакалдарды карасаң, дароо каякта экен дейт. Каяктан экен дейт. Ош жактан десең, Баткен десең, Аяшаба турбайбы? Жок. Бул болбойт. Азыркы күндө тилекке каршы дагы бир нерсе катуу өсүп атат. Урууларды сүрүштүрүп, ар бир уруу өзүнүн уруулугун улуу экендигин далилдегенге аракет кылып, китеп жаздыртып аксакалдар. Бул атат, албетте тарыхты билиш керек, бирок уруулаштырып, бөлүштүрүү, бөлүү деген нерсе өтө жаман. Өзүң урууңан бир коррупционер чыкса өтө колдойсуң. Аркы уруудан өтө эл үчүн, жер үчүн иштеген адам чыкса, бирок сенин урууңан болбогондугу үчүн паска чабасың. Не деген акмакчылык бул? Насаатын айтып, эл башкара турган, бата бере турган аксакал отуруп алып, өзүнүн уруулашын коррупционерди асманга жеткизип мактап атат. Шайтандай болгон саясатчысын периштеге чыгарып атат. Анан аркы уруудан чыккан периштедей болгон эл үчүн, жер үчүн иштеп жүргөн саясатчыны шайтандын даражасына түшүрүп жамандап атат. Күнөөсү сенин урууңан эмес. Мунун баарысы ошо жогоруда айтып өткөндөй, мурдагы доорлордогу пропагандалар, түштүк менен түндүктүн сайыз убагында жетерлик даражада байланышпагандыгы, мисалы түштүк түндүк жолдору мисалы. Бул да өтө саясий мааниге курдуртпай турушкан, тоскоол болушкан. Разаковтар, Болот Мамбетовтар аябай аракет кылып, ушул жолдорду курдуп туруп, биримдикке чоң кызмат кылышуу. Азыр дагы толтура жолдор даярдалып атат мисалы. Бул бир мисалы.
Ушул сыяктуу окуялардын таасири астында ошондой бөлүнүүчүлүк деген нерсе катуу өнүгүп кетти. Көбүнчө буну жаш өтүп калгандардан байкайбыз. Бүт баары эле бул сөзүмдү тастыктаса керек. Азан айтып атабыз. Ошол биздин тарыхый инсандарыбыз, элге эмгек сиңирген инсандарыбыздын өзүнүн улутунун билинбөөсү дагы улутка көбүрөөк маани бербегендиктен, улутка басым жасабагандыктан, ал учурда биримдүү, бирдиктүү болгондуктан улутуна көп маани берилген эмес экен да демек. Имам Бухарин өзбектер өзбек дейт, фарстар фарс дейт. Анан Молда Талипжан кыргыз экенин далилдегенге аракет кылат. Имам Сараксин дагы өзбек дешет, фарс дешет, кыргыз дешет. Бул маңкуртташуу дегенди сиз кандай түшүнөсүз? Балким сиздин түшүндүгүңүз боюнча маңкуртташуу деген кандай, эмне? Мисалы азыркы заманда карасаң, бир 30-40 жыл мурункуга караганда түстөрдүн көбү жоголуп кетти. Сары түс, кызыл түс, жашыл түс жок. Машиналар же ак, же кара, же боз. Көбүнчө боз. Үйлөрдүн ремонтунда краскаларды колдонгон краскаларды карасаң, ак же боз. Кийимдер деле ошентип баратат. Бул бир. Батыштын кинолорун карасаң, көбүнчө башкы каарман күчтүү, акылдуу, эч кимден коркпойт, бирок жалгыз жашайт. Бунун аялы каякта, ата энеси каякта, тууган уру каякта, тайкелери каякта. Жалгыз жашайт. Бир ити бар. Студия квартира деген дизайндар чыкты. Биягында ашканасы бар, биягында залы бар. Бир. Бияктан тамак кылып, бияктан эме. Көпчүлүк айтат, болбойт экен бизге дейт. Тамак кылсаң майдын баары бияк урат экен дейт. Бирок булардын баары каяктан келди? Булардын баарысы жалгыздаштыруу саясатынан улам келип атат. Массалык түрдө адамдарды жалгыздаштырууга аракет кылып атышат. Пандемияда дагы бул нерсе көп көрүлдү. Адамдарды бири-биринен алыстатып, жалгыз жандык кылууга аракет кылып атышат. Жалгыз болгондо эмне болосуң? Бирөө менен сүйлөшүү аркылуу адам өзүн өзү дарылайт да. Сыгылсаң бирөөгө айтып берсең жеңилдейсиң. Эмне кылышты билбей калсаң бирөөдөн барып кеңеш сурайсың. Же болбосо жөндөн жолу коркпо, баары жакшы болот деп койсо кыйла маанайың көтөрүлүп калат. Эми ата бар, апа бар. Үй бүлө институту бар, бала чака бар. Балдар эң муктаж бизге. Жаштар менен карылар эң муктаж бизге. Жөн эле сүйлөшүп отурууга. Психологдор айтат, миңдеген депрессия, стресстердин алдын кечинде дасторкон тегерегинде жөн эле сүйлөшүп отуруп тамак жеген бир абал дарылайт дейт. Булардын баарысын жок кылып атат. Неге? Атасы иштен тоюп келген, апасы иштен тоюп келген, балдары гамбургер жеп алган. Булардын баарысы жалгыздаштыруу саясаты болуп атат. Эмне үчүн? Себеби жалгыз адамды жалгыз кой карышкырга жем болуп калат дейт го. Же жалгыздараак бак болбойт дейт. Булардын баарысы ошол адамды жалгыз кылып коюп туруп, ошого өзүнүн идеологиясын мээсине куюп таштоо. Кудум эле баягы укол менен сайып туруп, куюп дарыны куюп таштаган сыяктуу аң сезимине, жан дүйнөсүнө өзүнүн идеологиясын куюп коюу саясатынын ыкмалары. Азыркы замандын маңкуртташтыруусу ушул болуп атат. Жалгыз жүрсөң, өзүң менен өзүң жүрүп, жалгыз адамдын досу шайтан болот дейт. Жалгыз жүрөсүң, колуңда телефон бар, аракеттин баары бар. Ачсаң атайын тияктан сага көрүнчү видеолор даярдап коюшкан. Сыртынан диний көрүнөт, улуттук каада салт таңазлаган сыяктуу көрүнөт. Маңызында тигилердин мисалы 80 сага улуттук баалуулуктарды же диний баалуулукту берсе, 20сын өзүнө иштей турган бир нерсени катып койгон. Анан сен алып алдың, жалгызсың. Анан кийин бара-бара жалгыз жүргөн адамда стресс, депрессия оорусу аябай көбөйөт. Жалгыз жүргөн адамда дагы да көбүрөөк руханий жактан ооруп калуу, жиндүү болуп калуу ыктымалдуулугу дагы да көбүрөөк. Жалгыз адамга жин дагы көп кирет, оңой кирет. Натыйжада жалгызсыратуу аркылуу адамдарды эмне үчүн үйлөнүүнүн жашы чоңоюп кетти, азыр көбөйүп кетти, өйдөлөп кетти. Мисалы биз кичинекей кезде 27-28ге чыгып үйлөнгөн адам карып калды болуп эсептелчү. Кыздар 25 жашта карадалы болуп калчу. Үйдө отуруп калды деп коесучу. Азыр 35ке чыгып үйлөнбөй жүргөн нормалдуу көрүнүш болуп атпайбы? 35ке чыгып элестет, мен азыр 37темин. Менин досторум бүт баары 22-23 жашта үйлөнгөн. 10 жыл мурунку эле абалды айттым. Мунун баарысы жалгыз жүрүүгө адамдарды ыктоо. Эркек киши жалгыз жүрөт, аялы жок. Эркектин өзүнүн табигый талаптары бар. Табигый көрүнүш. Аны же адал менен кандырасың, же арам менен кандырасың. Бузукулуктарга жол ачып атат.
зынага жол ачып атат жалгыздык. Зына кылганда эмне болот? Биринчи руханиятың талкууланат, өлөт, руханиятың психологияң бузулат, оору жыгат, керек болсо Кудай сактасын. А сен сойкукка улам барып аларга болгон талапты көбөйтүү менен сойкулукту жайып атасың, жетим жесирлер көбөйүп атат, никеси төрөлгөн оорукчан, табияты бузулган балдар төрөлүп атат, иши кылса кете берет толтура. Маңкуртташтыруу бул азыркы заманда жалгыздаштыруу саясаты болуп атат. Тилекке каршы ошондой. Эми агай, ошолордун баарынан арылуу жолун кайсыл жактан издейбиз? Антимаңкуртизациябы? Антимаңкуртизация. Азия элдери не пайгамбарлар көп келген. Мактубат деген китепте бар. Европа элдерине философтор көп келген. Бул эмнени туюндурат? Ушуну туюндурат. Азия элдерин ойготчу, өнүктүрчү, жана андан ары башкарып кетчү бул бир гана дин. Европа элдери философиялык баалуулуктар менен, этика, маданият менен кете берет акырын. А бизге маданият, этика жардам бербейт. Бизге ошо бир эле дин, бейиш менен сүйүнчүлөп, бейишке кызыктыруу менен, тозок менен коркутуу менен биздин элди сактай аласың. Рахмат агай. Сонун маек болсо, маек болду. Анан кийин бул долбоордун баштоочусу окур мен окуу борбору да. Ал ошол окур мен окуу борборунун негиздөөчүлөрүнүн бири катары дагы сизди тааныйбыз да. Анан кийин ал жерде окуган балдар тек гана билим алуу менен гана тим болбостон, анын адеп аклагы, жүрүм туруму дагы оңолуп атканын байкалат экен да. Анын ата энелер өздөрүнүн айтуусу боюнча дагы кандайдыр бир өзгөрүү болот экен да. Ал жерде да кандайдыр бир мындай тарбиялык сабактарды өтүп турасыздарбы? Негиздөөчү катары. Ал жерде тарбиялык сабактарды деле өтпөйбүз. Эми баягы тарых боюнча, маданият боюнча ошондой бир немелерди балдар айтып көбүнчө неме кылышат. Кээде Атабекке алып барып коюшат, кээде Тарых музейине алып барат, аракет кылышат жакшы. Улуттук каада салтты, жан дүйнө азыгын бергенге. Отуруп алып туруп ошол негизинде атайын бир сабактар немелер жок. Бирок ошол жерде мугалимдер, балдар бүт баары. Ошол жерде иштеткен балдар, улуктар, мунарлар, санжарлар, уландар, байелдер, эл куттар, булардын бүт баары жүрүш-турушу өтө жакшы, мындай адеп акылактуу, таза балдар болгон үчүн, кыздар дагы. Кыздар да ошондой болгон үчүн окуучу карап туруп ошодон катуу таасирленет экен. Мындай кыл деп отуруп алып туруп мындай деп менин мээсине мораль куйгандан көрө, жөн бир кичине айтып кой, бирок жүрүш-турушу менен чындап ошону өзүндөгү баалуулукту, динибиздин же улуттук каада салтыбыздын баалуулугун алар жашагандыгы үчүн бала карап туруп таасирленет экен. Мисалы улук калпаксыз эч көрбөйм. Качан карасаң калпак менен жүрөт. Жылмайып жүрөт дайыма. Мунар дайыма немеде жүрөт мындай мотивацияда. Пайгамбарыбыздын учурунда дагы 10 адам динге келсе, анын 9-у пайгамбарыбыздын ошол адеп аклак жүрүм турумунан улам келген экен го. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям этиканы, маданиятты, адеп аклакты өтө сонун пиар кылган да, маркетинг кылган. Мындайча айтканда. Хулукул Куран деген дагы аталыш бар, лакабаты бар болчу пайгамбарыбыздын. Курандын мүнөзү. Курандын кулк мүнөзү деп. Рахмат. Ошол жерде биз да ошо жана сен айткандай көп ата энелерден уктук. Мен балам силер келгенден оңолду, өзгөрдү деп, телефондон алыстады деп. Анан азыр коомду карап көрсөк, балдарды ошол адеп акылак жактан, этика жактан, маданият жактан, тил жактан, тарых жактан, улуттук идеологиялык жактан, диний жактан дагы жакшыраак тарбиялап, адамгерчиликтүү кылып, телефон деген сыяктуу бузук нерселерден, ар кандай жаман нерселерден, эми телефон 100% бузук эмес, ичинде бузуклуктар бар. Ошол сыяктуу нерселерден алыстатыш үчүн не кылсак болот деп көп талап келип атат. Балким буюрса келечекте биз ушул жаатта да бир курстарды ачып калышыбыз мүмкүн. Окуу борборлорду. Тарбиялык мааниде. Тарбиялык бир салмакты өзүндө алып жүргөн бир курстарды, окуу борборлорду ача алсак деген ниет болуп атат. Ата энелерге бир бул дагы жаңылык. Телефон тууралуу айтасыз, бир нерсе эсиме келип кетти. Кылыч кеспейт, кол кесет дейт го. Ошол сыяктуу эле биз кандай пайдалансак, ошого байланыштуу экен да. Рахмат агай, келип бергениңиз үчүн. Анан кийин ошол биз жаштарга бир кайрылуу иретинде акыл насаатыңызды, акыркы сөзүңүздү айтып калсаңыз. Жаштарга айтарым, силердин
жан дүйнөңөргө жаккан нерседен алыстаганга аракет кылгыла. Эркектер мүмкүн болушунча оор жолду тандагыла азыр. Мүмкүн болушунча өзүңөрдү келечектеги турмуштун оордуктарына тарбиялагыла. Мүмкүн болушунча көбүрөөк жүк милдет алганга аракет кылгыла. Кыздар болсо мүмкүн болушунча өзүңөрдү сактагыла. Адеп акылак, этиканын нормаларын мүмкүн болушунча көңүл буруп окугула. Себеби кыз баланын эң чоң сулуулугу назиктиги. Баланын эң чоң сулуулугу бул кайтпастыгы, тайманбастыгы. Ушул сыпаттарды өзүбүздө өнүктүргөн болсок, бизнесте болсун, үй бүлөбүздө болсун, саясатта болсун, бул сөзсүз түрдө пайдасы тиет, кереги тиет бул нерселер. Рахмат агай, келип бергениңиз үчүн. Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат. Ушун менен бүгүнкү биздин берүүбүз дагы бүттү. Сиздер тараптан дагы эми колдоо, комментарий, лайктарды анан сөзсүз түрдө катталууну күтөбүз. Саламатта туруңуздар.